Урматтуу телегөөчүлөр, Кыргызстандагы биз баягы буга чейин дүйнө жүзүндөгү брендтер тууралуу сүйлөшүп келсек, ал эми азыр мына Кыргызстандагы биздин жергибиздеги брендтер менен брендтер тууралуу сүйлөшкөнгө кезек келип жетти. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой Козу Грил, Тай Бэби, Супара, Тойбос, Айнекстан, UBS, Транзит, Чарпая деген мындан башка дагы брендтерди түзүп келген дизайнер, бренд мастер Төлөбек Нурдинов биздин студиябызга келип, сиздер менен майк урганга даяр болуп Кош келиңиз. Рахмат. Чындыгында колуңуздан көп нерселерди чыгарган экенсиз. Ошол эле дизайн, ошол эле башка жактарынан. Анан бизге баарынан кызыгы ушул сиздин Гений тентек деген китебиңиз чыккан, э? Алгач ушул китептен баштасак, ичинде көптөгөн сиз жасаган жумуштар, иштер туурасында жазылган, э? Бул Гений тентек китеби мен азыр Кыргызстанда бренд боюнча Стамбулда иштеп жүрүп, Audi, Honda, Hyundai, Porsche сыяктуу фирмалардын рекламаларын жазачубуз. Мен ошол жерде арт-директор болчумун, анан кийин Кыргызстанга келип бул ишти кылып атканыбыз 4 жыл болду. И бул жерге келгенде жанакы реклама, бренд деген жөнүндө элдердин түшүнүгү болбойт атат да. И дизайн деген боюнча бар, жакшы дизайнерлер бар, бирок дизайнерлер кооз сүрөт тартканды билет да. А бирок кооз сүрөт тартуу деген бул брендти бренд кылып ийе турган нерсе эмес да. Же болбосо мисалы Кыргызстанга бир логотип жасап койсок, Кыргызстан бренд болуп кетпейт да. Ошондуктан мен бул жердеги ишкерлердин баардыгы менен жолугушуп, Баткенге чейин, Таласка чейин, Көл Караколго чейин барып, ишкерлерге бренд жөнүндө, реклама жөнүндө түшүндүрүп келип жатам да. Анан аябай көп ишкерлер менен иштешип жүрөбүз, анан аларга логотиптерин, фирменный стилдерин, рекламаларын, башка нерселерин жасап берип атабыз. И андан кийин кандай кадамдарды ташташ керек бренд болуш үчүн депчи. Эмнеге дегенде, себеби мисалы биздин Кыргызстандан чыга турган брендтер Made in Кыргызстан деп туруп, мисалы кандай деп айтсам, мисалы Кыргызстандагы ишкерлердин көбүнчөсү Бишкектин базары үчүн иштейт да. 1 миллион кишилик. А биз деген бул 6 миллион киши деп коелу мисалы. Жалпы Кыргызстан деп айта турган болсок. Бирок биз бул жанакы Евразия экономикалык союзуна кирбедикпи? Ошол союзга киргенде 180 миллион кишиби. Ошондой бир базар ачылып атат бизге. Бирок биз ал базарга Made in Кыргызстан деген, Кыргызстандан чыккан деген бренд күчтүү болбогондугу үчүн кире албайбыз. Базар наоборот 180 миллион кишилик базар бизге кирип атат да. Биз аларга чыкпай элечи. Ошондуктан биздин Кыргызстандан чыккан өндүрүш башка жерлерге барганда көп деле ийгиликке жетишпей калат. Бирок башка жактан келгендер биякта жаңыдан өнүп келаткан продукттарды, брендтерди өлтүрүп коюп атат да. Ошондуктан биз өлкө, адам, продукт кантип бренд болот деген темада китеп жазып чыктым. Бул жерде ар бир ишкер үчүн, ар бир ырчы болобу же башка чыгармачыл киши болушу мүмкүн, дегиле ишин алып барып аткан, өзүнүн ишин алып барып аткан кишилер үчүн керектүү боло турган информациянын баардыгын жазып чыктым да. Бул жерде дизайнерлердин көз карашы менен болгондо логотиптен баштап туруп жанагы фирменный стиль деп коет, ошого чейин упаковкаларга чейин кандай жазылыш керек, булар эмне үчүн жазылыш керек, реклама кандай жазылыш керек, эмне үчүн жазылыш керек. И анан кийин жанагы продукттарды мисалы реклама менен эле болуп калбайт да баардык нерсечи. Мисалы Супара сыяктуу бир бренд, бул таптакыр жапжаңыдан чыккан бир нерсе болгондугу үчүн башка эч кимди туурабай чыгып атат. Ошондуктан бул оригинал болгондугу үчүн брендке айланыш үчүн аябай жакшы мүмкүнчүлүктөрү бар да. И брендке айланды. Бирок брендке айланып туруп токтоп калган бул бир чети жетишсиз да. Ошондуктан мисалы Супараны ала турган болсок, азыр Супара деп жаңы этно шоколадтарды чыгарып атат да. Бул этно шоколадтарды чыгарып алып туруп, бул шоколадты сатып байыйм деген максатта эмес. Бул шоколадтар деген бул Супара дагы жаңы бир нерселерди жасап атат, эч ким жасап көрө элек. Жаңылык жасап турат. Жаңылыктарды жасап турат, инновациялар. Инновациялар брендти бренд кыла турган нерселер да. Реклама болсо бул атын унуттурбай турган нерселер да. Бул жерде гений дегеним ошол нерсе болчу да. Супара мисалы башкаларды туурабаган, өзүнүн жаңы өзгөчөлүгү болгон бул нерсени гений деп койсок болот да. И сапаты аябай жакшы. Мындай суроо жаралып атат да. Тентек болсо жанагы үнүн угузуу жагы. Мисалы кичинекей бала үйдө акырын унчукпай отурса эч ким көңүл бурбайт да. Бирок тентек кылып бир нерселерди талкалап бүлдүрүп атса элдин баары көрөт да. Ошол сыяктуу жанагы тентек деген мисалы кыргызда атың чыкпаса жер өрттү деген сөз бар. Бирок атың чыкпаса жер өрттөгөндө сен деген мындай жөн эле атың эле чыгат да, эч кимге керегиң жок да. Бирок гениң бар болсо, гениальный бир продуктың же болбосо гениальный бир музыкаларың бар болсо, ошолорду чыгарып аткан болсоң, и анан ошондо
тентек кылып, үнүңдү кызып алсаң, мына ошондо брендке айланса болот да. Анан жанагы атың чыкпаса жер өтө деп атпайсызбы? Ошону бир аз өзгөртүп койсок болот экен. Демек сиздин китебиңизден улам. Атың чыкпаса, жаңылануу киргизип, элдер таң калтырып пайда берет деп. Тентек болду, ошо сыяктуу болуп кетет экен. Мындай болот да, мисалы, кайсыл бир продукт же болбосо адам жөн эле биз алып баруучу деп коёлу, э? Бизден сапат болуш керекпи же жарнама көбүрөөк болуш керекпи? Биз кантип бренд боло алышыбыз керек? Бул жөнүндө да аябай көп нэмелер бар да, маселелер. Мисалы, көп ишкерлер келет бизге, биздин сапатыбыз аябай жакшы, могу продуктубузду. Бирок элдин баардыгы тигил эле нерсени ала беришет, аябай сапаты болбогон бир продуктту ала беришет деп айтып келишет да көбүнчөчү. Эмнеге дегенде, себеби элдер тигини көбүрөөк тааныйт да, сапаты болбосо дагы тигини көбүрөөк тааныйт, жана көбүрөөк тааныган продуктту элдер өзүнө ишенбейт да көпчү. Эмнеден улам? Балким жарнамадан улам? Элдер эмнеден улам? Өзүнө ишенбегендиктен да. Мисалы, кишилер өзүнө ишенбейт. Жанагы Coca-Cola мисалындагыдай элечи. Мисалы, кишилерге көрсөтпөй туруп, бир стаканга Pepsi, бир стаканга Cola куюп бергенде 80% кишилер Pepsi даамдуу экен деп атат да. Бирок көрсөтүп туруп, мына могу Coca-Cola, могу Pepsi деп туруп куюп бергенде, кайсынысы даамдуу экен дегенде Coca-Cola деп атат да 80% киши. Себеби кишилер өзүн эмес, өзүнүн тилин эмес, өзүн сезгенин эмес, башка элдерге ишенет да. Элдер эмне деп атат? Элдер могу жакшыраак деп айтып атышат. Элдер могунун рекламасы көбүрөөк жүрүп атат. Демек бул сапаттуураак деп ойлойт да. А бирок сапат болбосо, мисалы, сапаты жок бир продуктту популярлаштырып ийиш, бул ошол продуктту аябай бат өлтүрөт да. Себеби сапаты жок экенин элдер батыраак тааныйт да. Ошондуктан батыраак өлөт. Ошондуктан сапат керек, бирок сапатыбыз болуп туруп эч ким тааныбаса анда ал дагы өлөт. Сапат болбой, сапаты болгондон кийин ошону аябай жакшы рекламаласа, мисалы Тойбос колбасаларын биз баардык нерсесин жасап бергенбиз да реклама жагынанчы. Сапаты аябай жакшы, өзүлөрүнүн бойняларын куруп атышат, аябай жакшы нерселерди кылып атышат. И ошону менен бирге рекламасын да аябай жакшы алып жүрүп аткандыгы үчүн азыр Кыргызстанда номер бир продукт. Жебей коюш болбос деп жеп жүрүшөт э баардыгы. Анан мисалы биз баягы сиз айтып калганыңызбы? Коомчулуктун көзү кайсыл нерсени көбүрөөк көрсө, ошол нерсени алганга аракет жасайт. Мисалы, биз супермаркетке кирип калдык, үйгө кир жуучу айналышыбыз керек, э? Анан кийин жанагы если вы копитите, тогда мы едем к вам деп кечич келе жанагы ТВ-дан башка жактан тайттайт деп көрсөтө бергендиктен, ошол жүздөгөн порошоктордун арасынан, ошол айнанын арасынан тайтталгыбыз керек. Анан сиз айткандай, мисалы кандай жооп бересиз? Эгерде реклама жарнаманы көп кылган продукт кымбатыраак болсо деле биз ошону алабыз. Ал эми андан сапаты жакшыраак болуп, бирок арзаныраак болсо эмнегедир ошону албайбыз? Демек, бул жерде биз биринчи орунду жарнамага коюшубуз керекпи же сапаткабы? Биринчи орун сапатка, гений тентек деген ушул нерсе да, жанагы сапатка эмес, өзгөчөлүк, гениальность деген өзгөчөлүгү да, мындай жакшыраак болуш эмес, башкачараак болгону да. И анан кийин тентек болгон бул үнүнү кузуу жагы деп атпаймынбы? Мисалы рекламалары дагы ошол да. Мисалы Тайд сыяктуу бир фирманын Unilever'дин рекламага бере турган миллиондогон акчасы бар да. Бул деген көчөлөргө, ар кайсы жерлерге рекламаны берип туруп эле акчанын күчү менен элдин баарын үнүнү кузуп алат. А биздегидей мисалы ишкерлер болсо акчанын күчү менен угузуп ала албай турган ишкерлер бар да, акчасы аябай көп болбогончо. Алар үчүн болсо жанакындай аябай өзгөчө гениальный рекламалар керек. Элдерге мындай бир көргөндө эсинде кала турган, же болбосо аябай тарап кете турган. Экинчи жагынан жанакындай өзгөчө продукттарды да чыгарып туруш керек да, инновацияларды киргизип. И ошого жараша тиги Тайд менен жарышам дей турган болсо, ага жараша өзүнүн башкача стратегиялары болушу керек да жазышуунунчу. Ал эми көптөгөн мисалы дизайндарын жасап, же алардын түптөлүшүнө, бренд болушуна салым кошуп келе атасыз да, анан ал мисалы идеяны кайяктан аласыз? Кантип жасаш керектигин, э? Дизайнын кантип өзгөртүш керек экендигин идея кайяктан келет? Мисалы, биз сизге келебиз. Сизге келдик да айттык, Төлөбек мырза, бизге бир жакшы логотип же болсо ошол бренд жасап бериңиз. Биз кадимки эле чай иче турган мисалы идиштерди чыгарабыз, кружка чыгарып атабыз. Ошондон кийин сизге идея кантип келе баштайт? Сиз эмнени элестетип баштайсыз? Бул эң биринчиден мен жанагы эмени карайм да, көбүнчө ишкердин кылып аткан нерсесинчи. Мисалы, сиздерден сурайм, бул продуктту эмнеге жазып атасыңар, кандай жазып атасыңар, башкалардан айырмасы кандай, кандай өзгөчөлүгү бар? Себеби бир продуктту сатыш үчүн
жапчаңы бир нерсе ойлоп таппайсың да. Бир продукты сатыш үчүн именно сиз сатып аткан киши муну өндүрүп атканда эмнеге сатылат деп ишенип атасыз, ошол нерсе да. Анан мен ошону сизден угуп алып туруп, анан кийин ошого жараша сизге аябай мындай креатив, чыгармачыл деп коет да, мындай укмуш, таң калыштуу бир нерсе эмес. Сиздин ишиңизге жарай турган нерселерди ойлоп табабыз да. Ишиңизге туура келе турган. Себеби мындай отуруп туруп идея чыгарганда жүздөгөн, миңдеген идея чыга берет. Бирок ошолордун арасынан эң ишиңизге жарай турган кайсынсы, мындай эң кооз болгонубу же эң ишиңизге жарай турганыбы? Көбүнчө кишилер, көбүнчө дизайнерлер кооздукка көңүл бурушат да, кооз болгонуна жараша карайт. Биз болсо бренд мастер катары анысына эмес ишке жарайт тургандыгына жараша кылабыз да иште. Демек сиздин жообуңуздан улам мен түшүнүп калдым. Дизайнер жана бренд мастер болуш үчүн сөзсүз түрдө сүрөттү мыкты тартуу кереги жок. Ал жерде идеяга бай болуш керек, э? Сүрөттү ишти аябай жакшы жазганды билиш керек, сүрөттү да аябай жакшы жазаш керек. Сүрөтчүлөр гана бренд мастер болот. Бирок сүрөтчүлөр эмес. Сүрөтчүлөр дей турган болсок, мисалы Сальвадор Дали бар. Сальвадор Далинин бир мончийип койгон сүрөтү 100 миллион долларга өтөт, э? Миллионго өтөт. А биздин галереяда отурган сүрөтчүлөрдүн тарткандары 1000 сомго өтүп атат да. Себеби сүрөтчүлөр кандай сатыш керек экенин, эмне кылыш керек экенин, кантип өзгөчөлөндүрүш керек экенин билбей жатат да. Ошондуктан жанагы айткандай Сальвадор Далиге караганда сапаттуураак сүрөт тарткан кишилер көп да. Бирок алардын сүрөтүн эч ким албайт. Дали болсо ошо именно бренд болгондун, реклама кылгандын жолдорун билген да. Ошол нерсе керек. Же болбосо сүрөтчүлөр аябай көп. Ал эми Кыргызстанда сиз жасалган дизайн же болбосо башка продуктулардан башка Кыргызстандан өзгөчө бренд деп эмнени айта аласыз? Сиз жасалаган. Биз жасалаган. Жасалаган. Сиз жасалаган, башкалар жасаган. Хорошо. Мен Кыргызстанда Шорон аябай баалайм да. Себеби Табылды Байкемен дагы таанышып, кандай идеялары бар, кандай нерселери бар, бүт бардыгын көрдүм да. Эмнеге дей турган болсок, Шоро бул жанакы мисалы Кока-Коланы туурап, башка бирөөнү туурап, бирөө чыгарган продуктту туурап эле башкача бир продукт чыгарбайт да. Өзүнүн жанакы немеси бар, гении бар да. Мисалы өзүнүн жакшы көрүп жасаган бир нерсеси да булчу. Мисалы Табылды Байке эмне жанагы чоң апасынын жазган максымын аябай жакшы көргөндүгү үчүн ушул жакшы максым экен, мен муну элдерге жеткирсем сонун болот деген максатта. Анан кийин андан мурда эч ким мынтип чыгып алып туруп максымды бренд кылып неметкенге аракет кылган эмес да. Табылды Байке ошол нерсени кылган, кылып чыккан. Анан ошол нерсе ишке ашып баштагандан кийин аны туурап башкалар чыга баштады да. Бунун жакшы жери бар да, себеби мисалы конкуренциядан көбүнчө кишилер коркот, конкуренция жаман депчи. Бирок эгерде сиз бир продуктту эң биринчи болуп чыгарып аткан болсоңуз, гениальный бир продуктту, сизге конкуренция аябай пайда да. Себеби Шоро биринчи чыгарды, үнүн 10,000 кишиге эптеп угузуп атат да. А бирок мен дагы Шородоймун деп чыккандардын артынан үнү уже 100,000 кишиге, миллион кишиге угулат да. Себеби кимсиң, мен дагы Шородоймун деп атат да. Жаңыча бир нерсе деген ошол да. Же болсо мен Кока-Кола даймын деп чыккан, бул Кока-Коланын эле рекламасы да. Мисалы Apple Macintosh деп ошол мисалы логотипти түзгөнгө 3 ай ойлонуулар кеткен дейт. Анан Стив Джобс саат 5 чейин айтсаңар айткыла, айтпасаңар мен Apple Macintosh деп атап салам деп айтпаган дейт. Ал эми сиздин түзө турган дизайныңызга, ошо сиздин бере турган брендиңизге, логотибиңизге канча убакыт талап кылынат? Кээде мындай киши менен сүйлөшүп атканда эле мен таап коем идеянычы. Кээде 15 секунд, кээде 1 мүнөт, кээде 1 айга чейин изделип калат да. Бирок көбүнчө бат эле чыгат. Бат эле чыгат, э? Анан сиз өзүңүз командаңыз менен иштейсиз, э? Командабыз менен иштейбиз. Көп киши менен иштегенде жаңыча идеялар көбүрөөк чыгат. Сизге чоң рахмат айтабыз, терең ыраазычылык билдиребиз. Албетте убактыңыз аябай тыгыз болгонуна карабастан бизге келип маек куруп бергениңизге. Жана мен ойлойм, буйруса сиздин жардамыңыз менен, сиздин себебиңиз менен Кыргызстандын продукциялары, Кыргызстандын чыгарылган брендтери дүйнө жүзүнө тарайт деп ишенебиз. Буйруса. Сизге ыраазычылык. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздер менен коштошпойбуз, жөн гана кийинки эфирге чейин деп коштошолу, э? Бүгүн Алмашир жана Айпер Адамкулова кызматы болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман болуңуздар. Аман туруңуздар. Everybody up. What?